Ассалам алейкум, ютуб көрүүчүлөр, ат сүйүүчүлөр! Өспүрүм сатууга чыкты. Жашка 2 жаш чыгат экен. Ой, азыр бул тайдын маалыматын беребиз, кандай тай экен. Тайдын атасы Польша жылкы экен, туугандар. Кыргызстанда туулган экен. Тайды өзүңөр көрүп турасыңар, ден соолугу, буттары, бүт баары жакшы дейт. Азыр тайды үч башын көрсөтөйлү. Толук көрүнүш, сыны, буту, колунун узундуктары жакшы экен. Өңү, мурдунун учундай кичине агы бар экен. Төштөрүн да карагыла, төштүн кенендигин көргүлө. Туяктары, төрт туягы тең таза экен. Аркаңкы бутунда кичине агы бар экен. Тай жөнүндө айтчы. Тай 1,5 жаш, жашка 2 жаш болот. Атасы Польша, энеси чуйский бие. Аргын экен да ошондо, э? Канча бар бою? Бою 1,53, 1,54 барбы? 1,55 тегереги деди эле, 1,55 тегереги экен. Уровень ге 1,53 чыгат да. Чоң кара экен жаныбар. Кичине мына жарыктатып көрсөтөйлү. Мунун жанагысын айтайын, кызыктуу жерин айт, баасын айтып кой, сыр кылмай жок. Баасы 185 миңге койдук. 185 000. Жөнүндө эле койдук. Кандай кылабыз, кеми кылып бересиңерби? Кеми бар. Эми соодада кемин кыласыңар, туугандар. Бар, Кыргызстан ичи. Машалла, тай аябай жакшы экен. Жети область доставка бар, за граница чы? Баардык жака, Казакстан. Соолуларын да көрүп атасыңар. Тайды көрдүңөр, туугандар, баасын айтып бердик. Дареги Аксы районунда. Биз номерлерин жазып калтырабыз, сурайсыңар, туугандар.